Ondan ашық мыйзамға автор болдым. Мына өзім дағы бүгінгі күні ошол сүт боюнча, сүткө баягы чийки сүткө баа коюу боюнча бүгүн да мыйзамды кийип атам. Ошол карапайым элдерге бир жакшы шарт түзүп берели. Ошол элдер бүгүнкү күнү жайлоодо бала чакасы менен таң атпай туруп алып, уюн саап, сүтүн өткөрүп, ошо бала чакасына кийим кечек, ата энесине чай, туз, нан алып беребиз деп аракетин кылып атса, бүгүнкү күнү ошол сүттүн баасы кандай болуп, ылдый түшүп, өйдө көтөрүлүп, ошол эле билесиздер, жаздын күнү Таласта ошол сүттүн баасы боюнча митинг болуп атат, бөлөк жерлерде митинг болуп атат. Бүгүн ошол мыйзамды киргиздим. Кудай буйрса өткөрүп, ошол мыйзамды элге тартуулап бир кичине жакшы. Андан бөлөк мугалимдер боюнча дагы толтурат мыйзамдар. Анан көптөгөн мыйзамдарды кабыл алганга автор катары токтомдор иштеп чыккан учурлар болду менде. Аны мен маалымат каражат булактарына өзүмдүн ушу сайтында көрсөтүлөт. Ошол жерден алсаңыздар болот. Мен эки мыйзамдын автору болдум. Бирөө жаратылышты коргоо боюнча мыйзам, биринчи окуту кабыл алды, экинчиси билим берүү боюнча эки мыйзамга демилгечи болдум. Негизи эки мыйзам, анан экономикалык мыйзамдар жазылды, алар жетишпей калды караганга. Мен мына колумда азыр кагаз турат, отчет. Жеке өзүм 10 мыйзам долбоорун алып чыктым. Анын эң маанилүү эки мыйзам долбоору мына сиздердин көз алдыңыздарда азыр өттү. Жалпы 25 мыйзам долбооруна мындай иштеп чыгууга катыштым. 10 мыйзам долбоору өзүбүздүн ушул жеке демилгебиз. Анын ичинде мына эң негизги эки эле мыйзамга токтолоюн. Билим берүү боюнча эки мыйзам. Бала бакчаларга лицензиядан бошотуу, мектептерде жанагы мугалимдердин колун бошотуу, аккредитацияны жок кылуу, ошондой эле ваучердик система киргизүү. Бир жылда эксперттер тобу иштеп чыгып, мына ушул мыйзам долбоорун кабыл алдык. Анткени бала бакча жетишпейт. Бизде болгону 26% гана Кыргызстан боюнча балдар бала бакча барат экен. 24%, 26% барбайт. Ошон үчүн биз азыр үй тибиндеги бала бакчаларды кескин көбөйтүп, бала бакчаларды камсыздоону 70-80%га чыгаралы деген оюбуз бар. Экинчиден, мына сиздер айылыңызга барганда мугалимдериңизден сурасаңыз болот, комиссия келет деп эле кыйналып отурушат. Аккредитацияны өтүшүбүз керек, комиссия келет деп кагаздарды топтоп. Мына ошол аккредитацияны жокко чыгардык. Анткени балдардын билимине ал таасир этпейт. Ошончо комиссия келет экен деп кагаздарды пачка жыйдаган кагаздардын ордуна ошол убактыңарды мугалимдерге, окуучуларга билим берүүгө жумшагыла деп мугалимдердин бардыгы мына азыр кол чаап жанатан бери мага SMS жазып атышат. Ушу балайдан кутулдуңуз деп. Мына ошондой мыйзам долбоору, өткөн мыйзам долбоору, эми өтпөгөн мыйзам долбоорлору да бар. Мисалы Чыңгыз Айдарбеков экөөбүз жанагы журналисттерге анык эмес маалымат боюнча жанагы пресса маалымат каражатына оңой эле жаап коет атпайбы? Барып эле бирөө үстүнөн арызданса, бул жалган маалымат деп. Маданият министрлиги өзү эле чечим кабыл алып, сайтты бөгөттөө чечимин кылып атат. Ал менен Кактус, Азаттык, 24 кечи, Республика сыяктуу бир канча медиалар азабын тартты. Биз ошону процедураны татаалдаштырган. 3 күндүн ичинде анан сот чечсин, маалымат каражатынын өкүлү келип катышсын деген сыяктуу процедураларды татаалдаштырган мыйзам долбоорун сунуштадык эле. Тилекке каршы ал депутаттар колдобой койду, өтпөй калды. Ушул сыяктуу демилгелерибиз бар. Мен эми мыйзамдарды өз негизи канчасына автор болгонумду өз негизи азыр отчетумду эми тактап атабыз. Азыр эме кылып атабыз. Мындай топтоштуруп атабыз да. Ошо элдин алдына барып отчет бергенибизде ошондо айтамын. Азыр чынын айтканда өзүм толук билбейт экенмин. Канча демилгечи болдум, кайсы мыйзамдарды өзүм жаздым. Ошолорду азыр толук айта албайт экенмин. Себеби дегенде сандан адашып калышым мүмкүн. Мен bir 4-5 мыйзамга сооавтормун. Азыр кабыл алынган 3-чү окууда кабыл алынган билим берүү мыйзамында автор болуп турам. Буюрса кабыл алынды, эми ишке кирсе бул кыйла алдыга жылган чыгыш болот.